Бул Борбор қаладағы Жээпки аймагындагы 800 турак жай бүгүнкү күнгө чейин мыйзамсыз аталып, жаңы конуш өзү каттоодон өтпөй келген. Аталган жерден тургундары кезинде участоктарды өз каражатына сатып алган. Бирок ага карабай 16 жылдан бери документ ала албай жашоочулар уара тартып келишкен. Дал ушул 47 гектардан ашык жер бүгүн трансформацияланды. Бул жерлерди мыйзамдаштыруу боюнча чечимди 2 жума мурун президент Садыр Жапаров аталган конуштун тургундары менен жолуккандан кийин тапшырган. Эмнеге чогулуп отурганыбызды билесиңер, а? Кызыл китеп керекпи? Керек болсо анда мындай. Биз бул тестти ишке киргизебиз. Мына жакын арада иш башталат, жаңы тест курулат. Газ менен иштеп чыга турган, электр энергия иштеп чыга турган тест болот. Жакында баштайбыз. Буюрса 500 мегаватт. Буюрса эмки жылдын аягына чейин, болбосо аркы жылдын ортосуна чейин ишке кирип калат. Анан бул жерде кичине шум болот. Шум болгондо анан бул жакын турган үй-бүлөлөр анан кийин претензия койбосоңор болду. Анан бүгүн кызыл китеп алып алып туруп, анан эмки жыл анан кайра митингге чыгабыз, анан токтоттулар дебесиңер болду. Биз тец бизге керек. Bugün buna defizit elektrik enerjisi, suumuz yok. 10 yıldan beri bir test kurulmaktır. Anın barın görü atasın ara, bili atasın ara buna kek. Bugün import kılı atavuz elektrik enerjisi. Anan o şunun için biz testlerdi salavuz, karavaltağa salavuz, mini gesterdi salı atavuz. Hazır 10 çaktı mini gesterdi. Özümüzün gücü yüzecekler. O şunun için, bugün ben hükümetle tapışırma öğrem. Uşul cumanın ayağına çeyin toktomu çıkart. Андан кийин аркы жумада энергетиктер калган документтерин жасап туруп, анан кызыл китебин бере баштайт. Ура! Ошол жолугушууда президент мыйзамсыз басып алууларды дагы токтотуу керектигин эскерткен. Мындан ары жер басып алуу деген болбойт. Ким жер басып алса, сразу алып барып камайбыз, эчтекесине карабайбыз. Эми бардыгы мыйзамдуу түрдө болуш керек. Мына ошол жер басып албасын деп биз ГИКтин саясатын такыр өзгөрттүк. Мына ГИК эмелерди бере баштады квартираларда. Кудай буйруса эмки жылы келаткан жылы дагы 5,5 миллиард сом бөлүп беребиз аларга. Чтобы квартира алам дегендерге, үйү жокторго сразу эле квартира 10 жыл, 15 жыл, 25 жылга чейин берип тур Кудай кылып атабыз. Ошондо анан басып алуу болбойт да. Бүт областтын центрларында үйлөрдү беребиз, квартираларды алып беребиз. Мына кейде туруп мисалы, райондун центрларынан алып берсек да болот. Ошондой саясатты жүргүзүп атабыз. Чтобы бая элдер жер басып албагандай болсун деп атабыз. Ошон үчүн эсиңиздерде болсун. Жер басып алып аткандарды катуу жазалайбыз. Ошону губернатор дагы, мэрлер да, акимдер да көзөмөлгө алышмарга. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койгон чечимге ылайык, Орок айыл аймагынын аймагындагы муниципалдык менчикте турган жер өнөр жай, транспорт, байланыш, энергетика, коргонуу жана башка багыттагы жерлер категориясынан калктуу конуштардын жерлери категориясына которулду. Буга жергиликтүү тургундар кубанып турган чактары. Садыр Жапаров келип өткөндө эки жолу ушу жыланыш жасап, ушу мыйзамдаштырабыз, кызыл китебиңерди беребиз деп айтыштырып, ушул жердин тургундары баарысы кубанып атышат, сүйүнүп атышат. Балдар ушу там салышып аракеттенишип, ушу мурун ушу жер үлүш жер экен да, эчтеке жок болчу, жалаң эле куурайлар өсүп ушинтип жүргөн, анан ушул жер берилеби же берилбейби, кандай деп ушинтип ойлогонбуз. Анан кийин эми кагылайым Кудай буга шүкүр, буга тобо, ушу Садыр Жапаровго рахмат. Кызыл китептин жоктугунан бул ТЭЦ эки жаңы конушунун жашоочулары каттоого турбагандыгына байланыштуу көптөгөн көйгөйлөр жаралып келген. Жергиликтүү тургундардын бири Бердугул Сагынбаев 16 жылдан бери чечилбей келе жаткан көйгөйдүн жоюлушуна сүйүнүп турат. Кызыл китеп жок, просто эле эч жерде прописан болбогондон кийин жетим баладай болуп жаткансың. Эч жака бара албасаң, шайлоого бара албасак, доктур шоктурга бара албасак, ошо эми бияктын маселесин чечип берсе, ушкол пушкол салып берсе, бала бакыра эл жакшы маанайда болуп сүйүнүп атышат. 16 жылдан бери чечип берген маселени Садыр Жапаров чечип берди, рахмат, ишине ийгилик. Элдин маанайы жакшы, кубанып артең эле сүйүнөт, жүрүшөт, кызыл китеп алабыз деп. Эске салсак, президент бул жаңы конуштун жашоочулары менен буга чейин эки жолу август айында жана 15 ноябрда жолугушкан. Жыйындан кийин мамлекет башчы Каржы министрлигине республикалык бюджеттен 5 миллион сом бөлүүнү, анын ичинде аталган жер тилкесинин шаар куруу документтерин иштеп чыгууну тапшырып, бул милдетти бүгүн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жүзөгө ашырды. Айзагам Чубекова, Жантай Макенов, Пирамида.